çektesken mamlekettirde, oşole Kıtay mamleketinde bugünkü günü 1 milyar 450 milyon kişi olup kaldı. Yanımızda Uzbekistan'da 38 milyon kişi var de atavuz. Jılına 1 milyondan aşık baldar naristeler törölü atat. Oşunda öyle mi? Tajikistan, anan Kazakistan mamleketler menen çektesbiz. Biz alar menen özübüzdün sanıbız menen tengtaylaşpasak dagı bizdin sapatıbız menen. Урматтуу өзүбүздүн балдарыбыздын ден соолугу бекем болсо, билими күчтүү болсо, жөндөмү жакшынакай болуп, өзүнө керектүү бир адистин ээси болуп, турмуш куруп кеткенге жөндөмдүүлүгү жакшы татынакай боло турган болгон учурда гана биз алар менен тең тайлашабыз. Анткени конкуренцияда кимдер астыгы озуп чыгат, кимдин ден соолугу бекем болсо, акыл эстүү болсо, ошонун билими терең болсо, анан жөндөмү болсо.